Биз пластикты, полиэтилен, қағазды, анан алюминді қабыл алауыз. Бұл жер мектеп оқушысы тарауынан ашылған таштандыларды қабыл алушы жай. Экологияға өзгөчө зиянын тийгизүүчү акыр чекирлер ушул жерден түрүнө карап бөлүнүп, андан ары кайра иштетүүчү ишканага жөнөтүлөт. Аленора Баткен шаарындагы тургундарды өз таштандысын бөлүп таштоо маданиятын калыптандырууга аракет көрүп жатат. Мага идея келди, эмне үчүн биз таштандыларды бөлүп чогултпайбыз? Эмне үчүн Германия башка өлкөлөр өз калдыктарын бөлүп чогултуп, аларды кайра иштеп чыгат? А эмне үчүн бизде Баткенде кабыл алуучу жайлар жок деп? Ушул идеянын негизинде мен биринчи долбоорумда 2022 жылы кайра бөлүп чогултуучу бактарды орноштургам. Ал бактардан чыккан калдыктарды алгач цехке прямой алып барып жүргөнбүз. Цех келип өзү чогултуп кеткен. Азыр эми ушинтип кабыл алуучу жайдын өзүн ачып турабыз. Өткөн жылы Баткен районунун аймагында таштандыларды кайра иштетүүчү ишкана ачылган. Желим бөтөлгөлөрдөн синтепон өндүрүү менен бирге пластик сырьёлорун да чыгарат. Ишкананын жетекчиси материалдык гана пайда көрүү эмес, экологияга да салым кошуп жатабыз дейт. Бирок аларга керектүү таштандыларды ажыратуу алуу көйгөйү күч. Көйгөйлөр жок деп болбойт. Таштандыны жыюу эң көйгөйдүн чоң көйгөй экен. Экологияга 100% толук биз ушу салымыбыз чоң деп эсептейбиз. Себеби таштандынын бир пластмасс ушу көп жыл эрибей турган мусурларды биз кайра иштетип атабыз. Баткен шаарында эле эмес, жалпы эле өлкө аймагында таштандыларды аралаштырып таштоо адатка айланган. Ал эми Баткен облусу Кыргызстан боюнча мыйзамсыз таштанды талааларынын саны боюнча да алдыңкы орунда турат. Бул көйгөй бир гана кайра иштетүүчү ишкананын же кабыл алуучу жайлар менен чечилбейт. Мамлекетте түшүндүрүү аракеттерин көрүү керек дешет. Бул жааттагы адистер. Баткен тазалык чогуу иштеш керек. Бияқта жанагы административный ресурс иштеш керек бул жерде. Ошондой эле жанагы полигондор курулуш керек. Биз аз жөн эле свалка болуп атпайбы? Азыр мисалы Баткенде стихийный свалкалар көп мисалычы. Ошо стихийный свалкалар жоюу максатында эмне кылыш? Көп түшүндүрүү иштери жүргүзүш керек. Элдерге түшүндүрүү иштери жүргүзүш керек. Сорттогонду үйрөтүш керек. Жана ошондой таштандыны мисалы ошо жанагы немеге алып барып төккөнгө үйрөтүш керек. Буга чейин облус борборунда таштандыны кайра иштетүү, түрүнө жараша бөлүп таштоо боюнча көйгөйлөр көтөрүлгөн эмес. Бүгүнкү күндө да акыр чекирлерде ташталган атайын жай экологиялык талаптарга жооп бербейт. Министрлик буга байланыштуу тазалык ишканасына чара колдонгон. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.